Азыр бизди эртең менен эрте туруп алып, баягы маршруткага таксиге түшпөй чуркап келген коногубуз бар. Ал ким деп турсаңыздар, Азизбеков Атабек грек-рим күрөшү боюнча балбан. Келиңиз. Кутман таңыңыз менен. Кандай келип алдыңыз? Маанайыңыз жакшыбы? Келиңиз, төрдөн орун алыңыз. Кош келдиңиз. Көрдүңүз, бизде кандай жаңы тара болот деп шоу бизнес бош койгон экен. Эркиндин ою тойдо дейт. Эркиндин ою азыр эфирде. Эфирде албетте бул сүйүктүү жумушубуз. Жана жумуш ордубузда биз нечен деген кызы кыргыздын кыран-кыран жигиттери айымдар менен таанышабыз. Алардын катарын сизде толуктай иштешенебиз. Азизбек мырза. Грек-рим күрөшү, классикалык күрөш. Грек-рим күрөшү, классикалык күрөш. Билишимче, ушул күнгө чейин сиз мойнуңузга илген медальдардын эң ардактуусу, эң сиз сыйлыктанган беделдүү сынак медалдештер сыйлыктарыңыз тууралуу айтып өтсөңүз, сөзүңүздү кыскача таанышып. Мен ойлойм, ар бир спортсмен үчүн ар бир жеңиш мындай өзүнчө сыйлыктуу деп ойлойм. Эң биринчи карьерам бул 2011 жылы Таиланд шаарында, Таиланд мамлекетинде эми Бангкок шаарында чемпионат Азиядан 3-үнчү болгом бул жаштар арасында. Ошол эле жылы Москвада кубок, эми Карелиянын кубогу болот жаштар арасында. Бул дүйнө жүзү боюнча эң чоң турнирлердин бири жана гран-прилердин бири деп айтсам болот. Ошол турнирдин жеңүүчүсү болдум. Анан 2012 жылы ошол эле Азия чемпиондон биринчи болдум. Дүйнө чемпионатынан 3-үнчү болдум. 2013-2014-2013 кичине баягы трамва деген бар, ар бир спортсмен. Ар бир спортсмен алат өзүнүн карьерасында. Ошо трамвага жараштуу эч жака чыгып күрөшө алган жокмун. 2014 чемпионат мирага бардым Хорватияга. Ал жактан 5-үнчү болуп калдым. Формага келиш бир аз оорураак экен да. 2015 жылы взрослый эмеге өттүм уже категория чоң кишилердин арасында. Бул жерден биринчиден биздин Кыргызстанда конкуренция аябай көп болчу. Менин атаандашым болуп бул Данияр Көбөнов болуп калды финалда. Ошол экөөбүз атаандашып мен Данияр Байкен утуп алдым. Анан Азия чемпионат Азияга бардым. Ал жактан экинчи болдум. Анан Лас-Вегаска чемпионат мира барып 7-нче болуп калдым. Ошо мен олимпиада лицензия ала албай калдым. Бул өткөнкү олимпиада тууралуу айтып атасыз. Өткөнкү олимпиада тууралуу. Мына Атабек мырза айтсаңыз, жакшы, бир канча сыйлыктарыңызды санап өттүңүз да, ушундай сыйлыктардын артында жигердүү баягы кандай десек талыкпаган эмгек дагы керек да. Анан канча саатыңызды машыгуу залында өткөрөсүз? Бул спорт ак эмгекти требует, талап кылат. Ар бир спортсмен ушу олимпиаданын эмесин медалын илинсин деп үмүттөнөт. Билбейм, ар бир спортсмен ар кандай кетирет убактысын. Мен мисалы эртең менен турганда биринчи зарядка деген болот бизде. Бул 7-ден 8 чейин 1 сааттык иште эме талап кылат. Андан кийинки эртең мененки тренировка 10:00 баштап 12:30 1:00 чейин. Бирде ар бир тамактануу 1:00-2:00 чейин, 2:00-6:00 чейин кайра биз эс алууга барабыз. Үйдө жатып эс алып же китеп окуп баргандай. Уйку режими тууралуу айтып өтсөңүз, спортчу жакшы ийгилтири жетиш үчүн дейт Майк Тайсон айтса керек, жакшы укташ керек дейт да. Уйкуну бышыктап анан ринг же болбосо матчка чыкканда жеңсе болот деген эмештер. Бул ар бир нерсенин өзүнүн режими болот. Мисалы кечки саат 10:00 кийин 11:00 чейин уже уктап калса, эртең мененки чейин бодрый болуп калат. Эркин анткени уйкудан жабыр тартып келет азыркы күнгө чейин. Менин жеке режимим, мен негизи баягы чыгармачылыкта кечинде пайда болот да, идеялар мен такыр уктатпайт да, ошо идеялар тим менен жатып алып анан кайра кеч жатып анан эртең менен баягы ойгоном 1 саат 9:10 чейин жылып кетет менин кеч негизи. Бирок спортчуларда бир аз башкачараак экен. Айзора, айтсаңыз сиздин жаш кураңыз канчада жана баягы сиз мен башында айткандай жылдын мыкты спортчулары болуп Айсулу Тынбекова жана Арсен Эралиев замандаштарыбыз илинген экен. Бул кишилер тууралуу айта турган сөзүңүз, Арсен көз жашындагы төккөн пресс конференцияда белес, чын эле спортчу киши көз жашын төккөнгө болобу же ыйлабаш керекпи спортсмендерди?
Айсулу, бул биздин коллегабыз деп койсок болот. Арсен Байке дагы биздин коллегабыз болот. Конечно, ар бир балбан мисалы мен өзүмдө да болгон, андай ыйлаган 2016 жылы лицензионный турнир болгон олимпиадага. Лас-Вегастан кийин эмеде Астана мамлекетинде мен ошо Заухат как бы уже лицензия ала эмеде отканда эме Özbek balvan men görüşüp ошо судьянын кишине ашыбышын эме каталары. Каталарынын эсебинен эмеге олимпиадага жолдом ала албай калдым. Андан кийинки экинчи шанс, эки шанс бар болчу. Ага бирөөсүнө Данияр Байке, анан дагы бир биздин мен куракты да бир күчтүү балбаныбыз бар, ошол кезде Самат Шырдаков деген. Ошолор барып көрүштү. Ошол маалда мындай кандай десем, жашоо токтоп калчудай болуп сезилет да ар бир балбаңыз. А бирөө көрсө улан аткен. Байке, айтсаңыз, бир канча турнирлер болот, бир канча жарыштар болот дегендей, анан көптөгөн нааразычылыктарды угуп каласың да спортсмендерчи. Бизге ушундай колдоолор жок, анан бизге кичине бир таяп койсо, биз деген утмакпыз деген сыяктуу болот экен да. Анан сиздер кандай колдоолорду күтөсүздөр? Бизге азыр данный момент колдоолор жакшы эле болуп келет. Анткени биздин именно ошо грек-рим күрөшү боюнча жакшы-жакшы опыттуу тренерлерибиз бар. Жакшы-жакшы чемпион мерлер чыгып атат азыр жаш балдардын. Колдоолор бул только мамлекеттен айта албайм, ушуну бизге жаман колдоолор болбойт деп. Ушу жакшы колдоолордун аркасынан биздин балбандар кичине жакшы ийгиликтерге жетип атат. Болгону биздин 2016 жыл Кыргызстан балбандары үчүн мындай бираз ийгиликсиз болуп калды. Ийгиликсиз деп айтсам да болбойт, эми мындай не повезло деген кыргыз сөзүнө ошондо. Спортто негизи ошол нерсе маанилүү рольду ойносо керек. Кээ бирде бир 0.1 секунд, кээ бирде бир упай, кээ бирде бир талдын жарымы дегендей. Бирок ошентсе дагы убактыбыз бираз өз убакыт бизди матка жаткызып атат го, туша келип атат биздичи. Ошон үчүн сизге ыраазычылык билдирели. Сизди чоң ийгиликтер күтөт деп ишенебиз. Дүйнөлүк мелдештер алтын медальдар, олимпиаданын медальдары сизге багынып берсин. Ооба, сиз багындыра турган ийгиликтер дагы алдыда болсун. Бул баштапкы гана тепкичтер болсун. Дагы ийгиликтерди каалайбыз. Биз да болсо Кыргызстандын кызыл байрагын дүйнөгө таанытам деп аттанып турган жигитибиз, замандашыбыз Атабек Азизбеков грек-рим балбаны болду. Биз эфирде бир аздан соң көрүшөбүз. Ал эми азыр улантабыз.